сабағымыздың темасы «Медендин сатиралары». Кыргыз сатирасынын профессионал деңгээлине көтөрүлүп жана жанр катары калыптанышы Медин Албаев менен Райкан Шүкүрбековдун сындары жана айрыкча 50-жылдардагы чыгармачылык табыгаларына тыгыз байланыштуу. Анткени Медин Албаевдин чыгармачылыгында сатиранын бийик чегине жеткен мезгили 50-жылдар болуп эсептелет. Акындын сатирада активдүү иштешине ошол учурдагы жалпы эле союздук адабиятта сатира жанрындагы артта калуучулук, аны жоюу жана андан ары өркүндөтүү туурасындагы өкмөттүн жана жазуучулар бирлигинин жалпы союздук масштабта көргөн чаралары да өбөлгө жана шарттар түзбөй койгон эмес. Сатирик болуш ошого ык тарткан табигый талантка байланыштуу нерсе. Бул жагынан алганда Медин Албаев чукугандай сөз тапкан, чучукка жеткенде кир кашык жылдырган, онту ооруп жаткан адамды дагы күлдүргөн табигый талантка ээ инсан болуучу. Укаевдин эскерүүсүндө мындай деп жазылат: Медин ким менен болсо жолугушуп, сырдашып, кай жерде болсун сөздүн капкагын ачып, ырларын окуп, анан атын токуп, ары карай кеткен арыбаган дулдул, таң атканча сайраса талбаган бир булбул болчу. Анын конуп кеткен конушунда кокту толгон күлкү калган, анан ал күлкүнүн дүбүрдү далай жерге угулуп, эскинин калдыктарынын эсин чыгарып, бузукуларды буй кылып, аларга чын менен тузак тартып капкан салган. Айтор акындын талаада айткан таң каларлык тамаша сөздөрү дароо гана олтурган элдин таразасынан өтүп, таңкы соккон шамал менен кошо Ала тоонун булуңгучуна таралган. Кыргыздын кайсы гана жерине барбаңыз, Мединдин атын билбеген, ыры менен өзүн айтып күлбөгөн кишилери жок, айылды таппайбыз деп эскерген. Эл арасында командировкада болуу, анда айрым терс көрүнүштөрдү өз көзүм менен көрүү, албетте Мединдин ар түрдүү темадагы сатираларынын жаралышына материал болбой койгон эмес. Коомубуздагы, турмушубуздагы ар ким эле элес алып байкабаган, бирок эртең ырбап кете турган жараны көрө билип, аны табигый таланттын элегинен өткөрүү менен Медин Албаев атактуу Ак Чүч сатиралары, Ак Чүч, Бюрократ, Чалкан Доз, Кошоматчы, Сизге Айтам, Саадат Кандидат, Осмоналы Лөкөй, Дүжүр Букалар, Тилекматтын Тили, Адабияттык Парат жана башка сатираларын жазса, ал эми Жолдош Маяковскийге Отчет поэмасын жараткан. Акындын Ак Чүч деген ыры газета беттерине чыгар менен эле эл арасындагы чоң окуяга айланып кетти. Анткени Ак Чүчтүн коомубуздун социалдык магызына сыйбаган, күйөөсүнүн кызматчы машинасын базарга топч издегенде минген, эч жерде иштебеген, моданын артынан түшүп, 1-2 айлап курорттордо жүргөн кылык жоруктарын ар бир окурман өзүнүн тегерегинен кездештирип, аларга кыжыры кайнап, андайлардын бетине чыгышып, мына ушул Ак Чүчтү окуп беришти. Мединдин Ак Чүчүнүн күчү аткан октун күчүнөн да аз түшкөн жок. Ал кожоюнун коон дарбы сатат экен десе, кыштын күнү нарынга чапкан коомдун кокуйкун Ак Чүчтөрүн машинадан алып түшүп, карапайым калың эмгекчилердин катарына кошту. Медин Албаев мына ушул Ак Чүч деген ырын мындайча жыйынтыктайт. Мына бул жерде биз сүрөттө көрүп турасыңар. Ак Чүч коомго пайда келтирилген кечке күзгүнүн түбүндө отурган Ак Чүчтөр. Биз буларды сынга алсак, жүрөгү түшүп калмакпы? Ансыз деле чыдап келдик, кечетиштеп бармакты. Мен киммин деп күзгүсүнөн сураса, аяй деп айтар эле айнек. Сен жатып ичер жамбакты, жекеле меники тиктебей карасаң боло, элди, жерди, жан жакты төмөн түшүрбө, аял деген ардакты. Ырдын мына ушул акырындагы ызалануу, ырдын акырындагы акындын ызалануу, каардануу менен айткан мындай жыйынтыгы, чакырыгы бүгүн дагы бүгүнкү күн менен үндөшүп турат. Акындын жеке гана Ак Чүч эмес, бюрократтардын, жалган элимпоздордун, кошоматчылардын коомубузга жат табиятын ашкерелеген мыскылдаган бюрократ, саадат кандидат, кошоматчы жана башка сатиралары да бүгүнкү күндө андай жат көрүнүштөргө каршы күрөш жүргүзүүгө өзүнүн актуалдуулугун жоготкон жери жок. Сатиралардын аты айтып тургандай эле алардагы терс кармандардагы ар түрдүү бири бирине окшобойт. Кошоматчылар ал мустактан бюрократ, мына сүрөттө кошоматчыны көрүп турабыз.
бутундагы таманын дагы тили менен тазалаганга даяр болуп турат. Кошоматчылар ал муштактан бюрократ начальниктердин көзүнүн агы менен тең айланып, акты кара, караны ак дешип, көпчүлүктүн ишин бөлүндүрүп келишкен. Алар бир караганда анын көрмандары сыяктанып, тоскоол кылгандарды сындыган болушуп, ал эми иш жүзүндө буйрукчул тоталитардык мезгилдин абасын дагы эле керекелүү дем алыштын аракетин жүргүзгөндөн кийин кайра тартпай жатышат. Бүгүнкү күндүн кошоматчылары Мединдин кошоматчысын окуганда мындан 30 жылдан ашык мурун Мидин күрөш жүргүзгөн кошоматчы өзүнүн эстафетасын тим эле азыркыларга өткөрүп бергендей сезесиң. Анан аларга каршы күрөштүн сабында акын өзүнүн сатирасы менен биз менен бирге келе жаткан даптаана баамдайсың. Мына Мединдин кошоматчысы. Жыйналышта эчак жазылат жарышка, сөз алат, трибунага барат. А дегенде астырттан мактай турганын карап, анан элге сөз салат. Колунда кагазы барак-барак. Аксакалынын ишин сынга алган болот азыраак. Фактыларды, процентти бармак менен санап, кээ бирөөнү мойнуна алат, кээ бирөөнү кашка эле танат. Суудан жутат, таңдайын таптап, баштайт анан аксакалын мактап. Демек мына ушундай бюрократтар, мына ушундай кошоматчылар бүгүнкү күндө өзүнүн өмүрүн жашап өтүштүбү? Жок. Дагы эле бар булар биздин арабызда. Мидин буларды ушинтип сындап, бет пардаларын ачып элетин болбойт. Акырында аларга кайрылып, биздин заманда сага эмне жетпейт, кошоматын койбойсуң, коом сени жектейт деп калыс бүтүм чыгарып эскертет. Мидиндин бул сатирасынын бүгүнкү күндүн талабы менен алышып, сатирасы бул бүгүнкү күн менен үн алышып турат. Мединдин бюрократ аттуу сатирасы учурубуз үчүн баардык жагынан актуалдуу. Ырдап бүгүнкү күндүн бюрократын саламайсың башын араң ийкеп, сөзүңө көңүл бөлбөгөндүгү, иш менен барсаң 3-4 күн ора кылып кабыл албагандыгы, бир жумушту бир ай сүйрөп, аны дагы чечүүнүн ордуна сүрсүтүп сейфине салып таштагандыгы, дагы башка ар кандай жийиркеничтүү табиятты Мединдин өзүнө гана тиешелүү курч афоризм, куйкалагыч теңештирүү, калемпирлүү, ачык сөздүн күчүнүн эстен кеткис кылып жараткан көркөм образ аркылуу берилгендиктен бюрократтарга карата элдешпестиктин көрөңгүсү сезимине уялайт. Мединдин сатирасында бюрократ мына ушундай жынак. Бир жумушту бир ай сүйрөп эң кеми, бирок чыдайсың, улам тырмайсың желкеңди. Ал үчүн суук да эмес, ысык да эмес. Ошондуктан түгөнбөйт бюрократтын эртеңи. Булардын мүнөзү эскиден калган. Мындайды жек көрөт биздин заман. Таза денеде болсун, таза кан. Аз узарса да жоюлсун, коомубузга кереги жок бюрократ адам. Деп аларга биздин коомубуздан орун жок экендигине ишенгендигин билдирип, андайлар менен бизди түбөлүккө кош айтышууга чакырат.